бізде мазыр сөз кылуучу планета бул Марс планетасы. Бул мынакей караган могу сүрөттөн көрүп турасыңар күн системасында. Бул жерде мынакей Марс планетасы күндөн кийинки мына жерден кийинки 4-үнчү орунду ээлейт. Бул күндөн ушу Марс планетасына чейинки аралыктансак бул 228 миллион километр. Миллион километр аралыкта жайгашкан. Эми биз могуки жерден карасак мына 4 планета. Мына күндөн кийинки мына Меркурий, Чолпон, Жер анан Марс. Мына өлчөмдөрүн да карап көрөбүз, бул жерден карасак мына кичинекей планета Меркурий, Чолпон менен Жер, мына экөө бири бирине окшош. Биз эгиз деп планеталарды айттык. Ал эми мына бизге сөз кыла турган Меркурий планетасы болсо, бул жерден кара диаметри боюнча 2 эсе кичине. Мына могу жерден көрүп турабыз. Эми буларды биз Жер тилиндеги планеталар деп коебуз. Мына төртөөнү тең. Булар биз Жер тилиндеги планеталар. Себеби булардын физикалык касиеттери, алардын кыймылдарын баардыгы бири бирине окшош. Ал эми калган могу жердеги калган могу 4 планетаны болсо биз мына бул Юпитер, анан Сатурн, Нептун, Плутон төртөөнү болсо биз гигант планеталар деп коебуз, бул төртөө. Булар эмне үчүн дегенде булардын өлчөмү бул планеталарга караганда абдан чоң. Ошондуктан буларды гигант планеталар деп аталат. Эми Марс планетасын биз кыймылын карап көрсөк эми биз Кеплердин закону боюнча бул күндүн тегерегинде, мына күндүн тегерегинде булар эллипс боюнча айланат. Ошо эллипстин анан бир фокусунда күн турат деп Кеплердин законунда айтылган. Эгерде биз ушу Марстын кыймылын карап көрө турган болсок, мына эллипс түрүндө айланат, анын ошо бир фокусунда могу жерде бул күн турат десек, ал эми мына могуки жерде мисалы Меркурий то есть Чолпон Марс планетасы. Эми буларга эксцентриситети абдан чоң. Эксцентриситет дегенде биз аны Е тамгасы менен белгилейбиз. Мисалы биздин жердин эксцентриситети 0.1/1000 барабар. А бул болсо булардын ошо сүйрүлүүнү көрсөтөт да эксцентриситети. Бул айланага жакын, биздин жер планетасы күн тегерегинин айланага жакыныраак кыймыл. Ал эми Марстыкы болсо, Марстын эксцентриситети 0.9. Бул болсо биз жерге караганда булардын кыймылы эллипске окшошураак болуп кетет. Ошондуктан мына күнгө мына жакын келгенде, мына биз мисалы бул жер жай мезгили деп коебуз. Ага кайра булар кыймылдаганда мына температура төмөндөйт дагы, эң алыс келгенде мына бул жерди кыш мезгили болуп калат. Мен могу жерге жазып коеюн. Кыш мезгили, бул болсо жай мезгили. Ошондо ушу кыймылдаганда 15-17 жылда тогошуу болуп турат. 15 жылда тогошуу. Башкача айтканда бул жерде жер мына бул сызыктай болуп бир түз сызыкта жатып калат да биз аны тогошуу деп коебуз. Ошол кезде биз ушу асмандан биз Чолпон планетасынан кийинки орунду ээлеп асманда балбулдап жакшы көрүнөт тогошуу учурунда. Бул акыркы тогошуу мына жыл деп коеюн, бул тогошуу бул акыркы жолу 2003 жылы болгон тогошуубуз. Эми дагы 14-15 жыл өткөндөн кийин карагыла ушу тогошуу учурунда биз Марсты асмандан Чолпондон кийинки орунда көрсөк болот. Эми Марс планетасында бул күндөн мына алыс тургандыктан бул жерде климат абдан катаал. Климат катаал, мисалы алсак бул жерде түнкүсүн мына температураны жазып коеюн, түнкүсүн минус 100 градуска чейин жетет. Ал эми уюлда болсо температура минус 130 градус Цельсийге чейин. Бул бир чети бул күндөн алыс турат, дагы экинчиси эми ушундай температуранын төмөн болушу мунун атмосферасы абдан сейрек. Атмосферасы сейрек. Себеби сейрек деп коем, бунун өлчөмү кичинекей болгон, тартылуу күчү бул жерде аз, ошондуктан ал өзүнө тегилген атмосфераны жакшы кармай албайт. Ошондо сейрек болгондуктан кара температура дагы ушундай мааниге жетет. Эми составын алып көрсөк, эми биздин атмосферабыз эмнеден турат? Атмосферанын составы бул жерде атмосфераны алсак, бул жерде көмүр кычкыл газы, бул жерде мына эң эле көп проценти көмүр кычкыл газы ээлейт. Мындан сырткары дагы бир аз санда кычкыл тек, анан дагы суунун буусу, бул дейт да, бул өтө аз кездешкен. Атмосфера бул жерде басым болсо, басым жеркине караганда 100 эсе аз. 100 эсе аз.
себеби сейректин тыгыздыгы аз, басында бул жерде абдан аз болуп эсептелет. Эми биз Марс планетасын жерден карасак кандай болуп көрүнөт? Мына карагала мурунки бизде мына жерден караганда мына Марстын планетасы бул өзү кызыл түстө болуп көрүнүп турат, кызыл түстө. Анан мына уюлда уюлдук шапкалары жайгашкан. Мына бул жерде уюлдук шапка деп коёлу. Бул эми кантип пайда болгон уюлдук шапка? Мунун бир себеби ушундай 1130 градус Цельсий кезинде бул көмүр кышкыл газы дагы бул тоңуп калат. Катуу абына өтөт дагы суюктан катуу абына өтүп. Ошондуктан мына мурунку уюлдарында ушундай шапкалар пайда болгон. Ал эми бул чөптөн Марс планетасы бул жер планетасы сыяк эле мынала турган болсок өзүнүн огу, өзүнүн айлануу огу, ошо өзүнүн тиги күндүн тегерегинде айланып тегиздигине салыштырганда кандайдыр бурч менен болот. Ошондуктан мына бул айланат дагы бул жерде биздикиндей эле жай, кыш, күз мезгилдери болуп турат бул жерде. Ошондой эле бул жерде экват мына өз огунда айланганда бул жерде бир суткабыз, биякта бир сутка. Бул жерде бир суткабыз 24 саат, биздин убакыт боюнча 24 саат 37 минутаны берет. Саат 37 минут. Бул жеткине мына башты бирдей эле, ал эми бир жыл болсо, бир жыл бул жерде 687 жер суткасына барабар. Биздин жер суткабызга барабар. Жер сутка. Башкача айтканда 2 эсе бул жерде узун болуп атат жыл. Эми үчүн дегенде мына бул сүрөттөн эле көрүп турасыңар, бул айлануу мезгил ошо күндү тегерек бир толук айланып чыкканда биз айтканбыз бул бир жыл болуп эсептелет да, булардын басып өтүү жолу узун. Ошондуктан бул жерде жыл дагы узун болуп эсептелет. Дагы айтып кетчү нерсе, мына бул Марста бизди жер сыяк эле өтө күчтүү куюмдар болуп турат. Мына эми ушу атмосферанын кыймылын кара көрө турган болсок, бул жерде куюмду биз байкайбыз. Куюм, куюмдар болот дагы. Бул куюм болгондо дагы бул деген абдан көп убакытка созулат. Бир айлап мына куюм болгондо куюм бир ай бою болот дагы, бир ай бою созулат. Ошондуктан биз караганда бул жерде ошо сары болуп кызгылт сары болуп көрүнүшүнүн себеби ошондо. Бул жерде кум топуракты учурат дагы, анан бизге алыстан караганда ушундай кызгылт сары болуп көрүнөт. Мына аташ дагы ошо Марс деген бул бизде ошо согуштун кудайы деп коет, ошо өрт оттун үнүнө окшош болгондуктан ушундай деп аталып калган. Ошондо шамал куюмдан ошо болгон шамалдын ылдамдыгын айтсак бул 10 секундасына 10 метрден 90 метр секундасына 90 метр ылдамдыкта катуу шамалдар болуп турат. Бул жерде кратерлер жерде алсак, эми бул жерде атмосфера сейрек болгондуктан биякта кратерлер көп, биякта көп кратерлер көп, себеби биякта асмандан метеориттер түшүп турат. Эми үстүңкү бетин ала турган болсок, бул жерден тоолор да бар. Мисалы эң эле бийик тоо, тоонун бийиктиги мына тоолорду алсак, бул бийиктиги 27 километрге чейин бийикте болот. 27 километр. Анан дагы бир токтолуп кетчү, бул жерде ошо суунун мурун агып өткөн мийизи биякта байкалган да. Биякта кандайдыр бир мындай миллиард жыл мурун мисалы биякта суу мисалы агып ушундай куулуш болгон деген болжомолдоолор бар. Себеби кадимкидей суунун мийизи биякта да табылган. Эми бул Марста изилдөөлөр кандай болду? Биринчи жолу ушу Марсты бизден карагала биз күндөн 150 миллион километр алыста турсак бул 28 миллион болуп турат. Ошондой ортосундагы аралык мына жерден Марска чейин жакында 78 миллион болот. Абдан алыс аралык. Ошондуктан биз бияка автоматтык станцияларды учурганбыз. Биринчи жолу сүрөтүн тартып алган бул 1974 жылы Марс 6 спутниги болуп биринчи жолу ошо сүрөтүн тартып ошо бетине конгон. Ошо жерден топурагын кийин ошо 1976 жылы автоматтык станция конуп топурагын жерге алып келген. Ошону изилдегенде топурагын алсак, топурагы мунун составы 14% бул темир
темір бар екендігі анықталған. Анан дағы 20% бұл кремний. Анан дағы 5% бұл кальций, анан магний бар екендігі анықталған. Енді бұл суреттен қарап тұрғанда, бұл Марс планетасы бұл осы асманда жалғыз емес, мына тегерегінде екі спутнигі бар. Екі спутнигі, мына біріншісі мына жақын тұрғаны бұл Фобос деп аталады, екіншісі Деймос. Мұны 1877 жылы америкалық астроном Холл бірінші жолы көрген. Холл анықтаған америкалық астроном. Енді бұлардың спутниктері мына жерде шар формасында болып тұрады, бірақ шынын алғанда біздің айтқандай емес, бұлардың немесе сыртқы көрінісі бұлардікі сынық түрінде болып көрінеді. Бұлардың айлану мезгілі бұларда Фобос қарамеді. Меркурийге қарағанда тез. Мысалы, Фобос 7 сағат 39 минутта өзінің орнында бір толық айланады.